Şeyh Bey, proporsiyonuz taksizliğe sor. Milletler nasıl düşündürür? Siz bu işi yaratacağınız, hiç değmek oradan yapıp alışılmaz. 74 yılı geldi, böyle bir yıl kadar çıkı boyunca boşluk koyarız. Çünkü oturuz. İşte teşkilü bu da oldu. 74 var mı? Başka yok. Çocuğu mu? Türkiye'de bir çocuk var. Onda söz bakılatı da var. İki yaşam bir kişi verilmiş, toplum ikinci yıl tek kişi, ne gibi şey. Yanvarlarda çok da milyon tarzı sıkkasını çıkıştırdı, istin terbiye otomatında onu törgüçtü. Törbiye otomatında yetekçisi de Bay Işık'ın öykünmesi kanatlandırılan. Şenbek kazanmak için de güç. Şek bu kadar kanun nizam bulacağını ne yüklü bir bu çok da razı olup, cahtonçular, cani bir barafakta, afilat salonlar donanıyorlar. Düzcüye göre sökük, 03-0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 -
bizim dikkat ayırmamız için kumunda görüldüğün şimdi azamak şimdi üç attı parolu çünkü karata çıkan Rızık Kasım'ın şişanımız var. Yanlarında aynı 17. kumunda özel alınan ve karmalıkandığı nizam özel alınan ve kavuş önünde bu toplamın özgürtü. Karmalıkandığı nizamsız şerif neyse bağımız kuralım. Dolayısıyla olacak hoşlardan bayağı da söz sizlerle, yüzünüzle başla ister. Kabat sot, hende sebepten ben apelasyal dağıtamını belirtirgeninden en başka sebebi Kılmış Cezalı Procestik Kodeksine 97. verilmesine layık çektiğini karma ocağında toktom al tergöğü organına yetkirilgen uçurdan tartıp çıkarılıp dırttı. Abrok Tilek'e karşı özünüzlerden aldığınızlarda turgan toktom şol tergöğücü tarafından dolturulan toktom al geçki saat 9'da çamasında dolturuldu. Bu деген мыйзам бузуулу, процессуалдык жоболорду сактабастан чыгарылган токтом деп эсептегендиктен биз азыркы Бишкек шаарынын 1-май райондук сотунун 17 январь күнүндө чыгарган токтомун мыйзамсыз жана ошону өзгөртүп, тергөөчүнүн кармоо Шенбековду кармоо боюнча тартибин мыйзамсыз жана негизсиз деп талап беришиңизди суранып ушул жакка келип атабыз. Ошондуктан апелляциялык даттанууну канааттандырып беришиңизди суранам сизден. Законность бойынша биз коллегам айткандай мыйзамына кармалгандан баштап 48 сааттын ичинде бул тергөө следствен тергөөч термомастерин судьянын тергөө судьясына алып келип мыйзамсыз мыйзамдуулугу жана негизсиз каралыш керек болчу ошол убакыт бузулган деп мен ойлойм урмат судебный. Андан кийин бул жерде досудебное производство деп коет. Досудебное производство собирание доказательств деп коет. Ал жактан тергөө органдары доказательствону жыйганда ошол доказательства бааны бериш керек. Бааны бергенде бул баа берилип туруп андан кийин иш козголуш керек. Ишти козголуп аткан бул кылмыштын баары бир лингвистикалык экспертизанын жыйынтыгынан заключениясын коркутуусунан козголуп атат урматтуу судебный коллегия. Ал заключение менен таанышсаңыздар сиздер толугу менен бул жакта отурган биздин подзащитныйда эч кандай бир сөзү жок. Биздин махабат деген жаранын сөзү турат, бирок азыр отурган Ишенбеков Азаматтын бир публикациясы жок. Анан мен орган тарабынан мына тергөө Первомайский районунун тергөө судьясынын алдынан сурак кылгам тергөөчүнү. Тергөөчүдөн сурак кылып кандай тиешеси бар бул силер койгон кылмышка? Хорошо, макул, кылмышты козгоп предъявлять этип атасыңар, бирок Ишенбеков Азаматтын кандай кыймыл аракети ошого тиешеси кандай бар дегенде тергөө тарап мага бир суроомодон жооп бере албайм. Ошол жерде мен процессти урушуп кеткен эмес. Азыркы учурда урматтуу судебный коллегия мына УПКда так көрсөтүп турат, тергөө судьясынын алдына өтүнүч келтирет тергөөчү. Муну кармаган боюнча мыйзамдык жана обоснованный деп таап бериңиз биздин постановление деп чыгарат. Ошол тергөө судьясынын алдында обосновать эте албайт. Эмне деген мына оценка доказательствонун баары жыйылгандан кийин оценка деген токтомго жазылат да. Ошол токтомдун ичинде жок. Кайсы факт менен макул? Бул жерде
41-ci statiyanı koyuladı. Mı? Jardan berip, savuççatik. Oşon kanday kıymıl hareketi bol. Kantık jardan bergen. Kantık publikasyon ne? Kameranı kalmak durgan mı canlı? Saat, vaxt, jok al toktuğundur. Oşonduktan mıyzamsız dep, mıyzamdu dep esep dese dağın bürok negizsiz. Ne abasını onu? Suudiyanın aldığında tergöçü doluğumdan abasını alat etip erişkerek. Oşunda oşunda uçurda bu jardan berat oşunda uçurda kılmışının yolunu uşul yol yolmenen buzup atat de hormat sudyanın aykalay. Oşonduktan bu kollegiyanın apellyatsion daktan su tobu menen da boldun çıkarılgan toktomdu Pirmayski rayon sudya tergö sudyasını jokko çıkarıp jaŋ apellyatsiya çıkarıp beriňizler. Mıyzamsız jaŋa negizdi dep tap beriňizler. Şimdi boşas mı? Boşman tolu. Boşum çağır mı? Hoş sözün oyum etmem burada. Şula. Ne bu oyuncu? Hurmatlı sot, hurmatlı sot prosesleri, hurmatlı açıkçılar. Bu yerde ceke benim başıma koyup çatkın ayıplar, benim kılgan işlerim hiç kaçan dal gelmeyip. Sebebi benim kolumculukta, sot tutarmaklarda akım ol tanımı duruyorum, özüm uçacağım. Ben uçul çarmasılık çörüğü aralaştığından beri bir daha yerden uçul mağa koyulgan ayıplarga layıkta hiçbir söz sülüğün de mesmin, bir anlayın derse kılgan da mesmin. 278-ci bereli bu birlikte üç koldan bile basıp alıp deyip çatışat. Demi al yerden birlikte basıp alıp onu bir elde dürüm ötüp. Cebir sotu tarmaklarla çıkıp alıp. Elde çoğu bula gelgile birlikte basıp alıp. Cebir ançap kandaydır bir masal top minen bir ağabeyi masasına var. Bir anday uğruşcam da alışa var. Anam eski anda hiç katana hiç kanda dalilim. Dalilim yok. Anday bol konuda mesi bol boyutu da. Anam boşu olsun öpte sizlerden soran atalım. Hakikatlı, adiletli, nizam bu çeşim çıkart verişiniz derde.2024 жылдын 17-ci январында Кыргыз Республикасынын Кылмыштык кодексинин 41-ci беренесинин 4-cü бөлүгү аркылуу 278-ci беренесинин 3-cü бөлүгүнө караган кылмышты жасагандык боюнча айыптар катары тартылып, жазып прасолук мыйзамда каралган өнөктөр сокуунун кармоо мыйзамдуулугу жана негизги текшерүү үчүн алып келинген. Ишенбековдун айтылган кылмышты жасагандыгы тууралуу тергөө органдарынын шектелүүнүн негизүүлүгү сокко берилген материалдар жана менен тастыкталып, Айтто Тарок Ишенбеков, Азамат Ишенбековчуга шектүү катары кармоо мыйзамдуу жана негиздүү деп табылган токтомду негиздүү деп эсептейт. Ал токтомду өзгөртүүсүз, апелляциялык даттаманы канааттандыруусуз калтырышын сурагам. Сот процесстерде эле мени тартпачы. Сот сот жок, сот процессин жүрүшүн тартпасы. А мы чим соттор жок да. Бомбер журналист, бомбер бөлөк жатат. Жана ошондой эле тандалган, тандалган адамдар башка кылмышкерлер менен арасында бар. Ошол бар шүгүр. Сурака барган буга чейин бир жолу баркам, анда ал убакта мен адвокатым келбей калып тергөө болгон эмес. А неси өткөн 13-дөн ашуун тергөө алдында кармап жатышыз керек. Сизо бизге дагы зоотордун идеясы жакты. Андан чыгарып анан бизди сизо калбалап жаткан карантинге ошо бизден каналды текшерүүлөр жүрүп жатат. Ошо. Акыркы ырыңызды окуп калдык, дос тууралуу, ошол тууралуу айтып жатасыз. Ал жерден мен чынында ким дос, ким душман экенин билдим. Баягы эле адам башына жарылып күйгөн бир туугандар бар экен. Бир туугандар ушул жерде турган сиздерге чоң рахмат. Мен ушул досторум өтө көп эле киши дагы келген жок, бирок ушул эже байкелердин туугандарым келип ушундай тамак аш кылып ошол себептен чын жүрөктөн ошол жерден узак жерде жаткандар болчу. Коллекционер менен макул эмессиз? Жок, эч кандай макул эмесмин. Себеби бир далилди бере алышпайм. Мен көзүм иштет, анткени мен өзүм айткан сөзүм өзүм арабак жооп берип келгем. Бир жооп берем да. Салют, Тамаз. 2024 жылдын 2-февралында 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 2-февралында
sakçı, sana gelin olur, memleketi her çok ayıklı çektim bayrağı. Cattoncular, Canibek, Barak, Ayıklı Çişenbek, Tın Kalkışık, Sümeni Sotu, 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 Ayıklı Çişenbek, Azamatka, Karada Çayınlar, Toplumuna, Apelasyonlar, Zattanlık getirilip, Apelasyonlar, Zattanlılarından materyallerin izledip, taraftarın fikirlerini, apelasyonlar, Zattanlığı daha jüriyle kalkılar. Kırgız Respublikası'nın yazı prasallık odası 416-417 belirmeler gerekçe kalıp tuttuk araya anıttay. Üçkeşar'ın birinci mayranı sattım. Tegos Mediası'nın 2014 yılı 17. yanlarında Şenbek Fazamat, Şenbek Üçkeşar'da Karnon'un, Mizan'ın ucuna negizli de Tavu Cönü'nün toplumu özgürtüsü kalkılsın. Cattoçi Canibek'te var atıksın. Apelasyonu da tanımlar bana tanımlarsı kalkılsın. Bunu sana da tanımlar. Çok özgürlüğü yaptık. Соттун биринчи тепкисинде дагы мен өзүм жеке сотко дагы айткам. Урматтуу сот, ден соолугун эске алып коюшум керек. Мурда болсо инфаркт менен ооруган, учурда мындай эч кандай кылмыш ишке тиешеси жок экенин сотко келген материалдар, ошолдон келген өтүнүчкө дагы эч кандай тиешеси жок экени, мындайча айтканда толук кандуу далилденди. Бирок ошого карабастан тергөө соту кармалгандыгын мыйзамдуу жана негиздүүдө колдонгон биз үчүн дагы мындай кандай жер бир талашмак жаратат. Ошондуктан урматтуу сот биз кандай жер бир мындай да эгерде биз бир адамды кандай бир кылмышка шектүү же болбосо айыптуу деп мындай эсептей турган болсок биринчи биз далилдерди чогултушубуз керек. Эң биринчиден далилдер. Кайсыл далилдер? Кылмыш жаза процесстик кодексинин 81-чи жана 80-чи далилдерге таянышыбыз керек. Ал жакта эмне деп көрсөтүлгөн? Ал жактан далилдердин булагы болуп бул эксперттин корутундусу. Ал эксперттин корутундусун тиркеди, бирок ал эксперттин корутундусунда бир дагы Султаналиев Сайпидин деген сөз жок. Бул дагы кандайдыр бир недопустимый доказательствога түздөн түз тиешеси бар. Экинчиси, күүнүн же болбосо жабырлануучунун же кандайдыр бир башка кылмышка тиешеси барлардын көрсөтмөлөрү. Бирок тиркелген материалдардын кагаздарын алайык, Султаналиев Сайпидинге бир адам дагы мындай карама-каршы көрсөтмө берген жок. Ушул кылмышын козголго рапорт негиз болду, билдирмеси. Бирок билдирмеде Султаналиев деген сөз жок. Айтайт десе дагы ошол жанагы Темиров Лайф дегенге дагы мен корголуучунун эч кандай тиешеси жок. Аны биз бир нече ирет кайталап айтып келе жатабыз, бирок жыйынтык жок.
А жыйынтыкты биз кимден күтөбүз? Жыйынтыкты биз мына урматтуу биздин сот бийлигинин өкүлдөрүнөн күтөбүз. Ошондуктан урматтуу соттук коллега, мен сиздерден андан суранам. Биринчиден менин корголушумдун жеке инсандыгын, өзүнүн кандай жер бир кылмышка барбайт экенин, мүнөзүн, өзүнүн жеке Кыргызстандын жараны экенин, уюшкан кылмыштуу топтун мүчөсү эмес экенин, ошондой эле ден соолугунун абалын эске алуу менен ошол Бишкек шаарынын биринчи майрамдык сотунун тергөө сотунун 2024 жылдын 17 январь күнүндө чыгарган токтомун өзгөртүп, кармалгандыгын мыйзамсыз жана негизсиз деп камактан бошотуп беришиңиздерди мен сиздерден абдан суранам. Апелляциялык датанын толугу менен колдоп жана канааттандырып беришиңиздерди өтүнөм. Мен адвокаттын сөзүн толугу менен колдойм. Кошумчаңыз бар, кошумчаңыз бар. Мен эч кандай мыйзам бузган жокмун. Бузбайм дагы. Бул жакта кетпейм дагы. Дайыма мыйзамдын чегинде гана өз ишмердүүлүгүмдү жүргүзүп келем. Менин программаларымдын аягында сөзсүз түрдө мыйзам диктатурасы орногон өнүккөн өлкөнү бирге куралы деп бүтөт дайыма. Анан мага эч кандай ушул жерде сенин мондай материалыңда ушул жер чакырып турсаң элди башаламандыкка деген нерсе дагы көрсөтүлгөн жок. Демек мен эгерде мага андай нерсе көрсөтсө, а мен ушулай туура эмес кылган турбаймынбы деген дагы бир күмөн өзүмө жаралды. Эми болгону мен сиздерден суранарым, урматтуу соттук коллега, мыйзам диктатурасы орногон өлкөдө мыйзам иштеш керек. Ошол мыйзамдуу чечим дагы чыгыш керек деп ойлойм. Болду. Отуруңуз. Урматтуу соттук коллега, 17-ci bölgenin talplarına layık 2024 yılın 16 yanında saat 21.11'de Sultan Ayyut'un karmalandığı boyunca toplamın 700 yüzyılı. Kosutluğun toplamda tüzüldü Kıbrıs Respublikası'nın kılmış yazı personel kodrasının 96-97-98 102 verilerinin talpları saklanan. Anlıktan Sultan Ayyut'un şef yok kadar karmalandığı Kıbrıs Respublikası'nın yazı personel kodrasının 97-97 verilmesinin talplarına layık кылмыш ишинин алтагында жүргөзүлгөндүгүн эске алып, ошондой эле шек менен кармоо ишинде тергөө органдары тарабынан Кыргыз Республикасынын жаза процессуалдык кодексинин 97-98 беренелерин бузуу аныкталбагандыгын эсептеп, айыптоо тарап 1 май райондук сотунун 17 январь 24 жылдагы токтомун өзгөртүүсүз апелляциялык даттанма канааттандырыш калтырып отурат. Мындай да урматтуу соттук. Биз мына кылмыш жаза процесстик кодексинин прокурорлор айтып кеткенде 96 беренеде 2 бөлүмүндө мындай деп көрсөтүлгөн. Кайсыл учурда кармашыбыз керек? Биринчи кезекте эгерде шектүү кылмыш жасап жаткан учурда кармаганга болот. Эгерде жабырлануучу же башка бир күбө түздөн түз ушулардан кылды дегенде кармаган болот. Анан үчүнчүсүндө эгерде ошол кийген кийиминен жүргөн жүрүшүнөн кылмыштын кандай жер бир белгилери же далил буюмдар табылса анан кармаган болот. Анан жөнүндө эле кармаган болбойт да. Туура эмес катары көрөм. Өзү биздин өлкөдө мыйзам диктатурасы орношу керек болчу. Муну Садыр Жапаров өзү кызматка келе жатканда үзөңгүгө бутун салган мезгилде биздин өлкөдө мыйзам диктатурасы орнойт, мындан кийин бир адамдын жеке адамдын кызыкчылыгы үчүн эч ким иштебейт деген сөздөрү да бар болчу. Мен ошол Садыр Жапаровдун ошол сөзүнө ишенип дайыма өзүмдүн материалдарымды даярдаган программаны дайыма так фактылардын негизинде алып барып келе жатам. Ушул убакка чейин эмне алып барат бермекчимин. Ал эми жанагы ызычуу салып же болбосо башаламандыкты уюштуруу боюнча күнөлөп аткандыгы бул өтө аша чапкандык деги эле. Мен үчүн өзү журналисттик кызмат, журналисттик орун бул президенттик тактан дагы бийик орун. Эгерде мага азыр келип туруп могул кызматты беребиз, сен журналистика же болбосо журналистика же болбосо сизге бийлик дей турган болсо, кандайдыр кызмат дей турган болсо, мен
журналистиканы тандайм да. Мен өмүр бою Кыргызстан үчүн иштеп келгем, Кыргызстандын кызыкчылыгы үчүн, өлкөнүн өнүгүшү үчүн, демократиялык нукта өнүгүшү үчүн иштейм деп уланта берем. Сурооларыңыз бар. Денсоолугуңуз кандай? Денсоолук менде бул убакка чейин кюневролог инфаркт миокарда болгон 2020 жылы. Ушул жакка келгеним менде эмнегедир давление, кан басымдын жогорулашы байкалып, улам көтөрүлүп атат. Ал эми бул жакта санчасьта давленияны түшүрүп коет экен, анан кайра отура бересиң. Ушундай да давление түшүрүү менен гана алып барат. Катчы Шүкүрова, мамлекеттик айкоо Чешкенбаева, жактоочу Жанбековдун, Шектуу Султаналиевдин катышуусу менен сот өткөн Бишкек шаарынын биринчи байрагын сотунун 2024 жылы 17 январында Шектуу Султаналиев Сайпидинге таралыалынган токтомго жактоочу апелляциялык даттанды келтирип, ал даттануусунун жүйөлөрүн талкуулап, тараптардын пикирлерин угуп, апелляциялык даттануудагы Держите, да? Да, пожалуйста, спасибо.
Уважаемый суд, постановлением следственного судя Первомайского районного суда от 17 января 2024 года ходатайство руководителя следственной группы Следственной службы МВД Кыргызской Республики Баишева было полностью удовлетворено и задержание моего подзащитного было признано законным и обоснованным. С данным постановлением следственного судя Первомайского районного суда мы не согласны. Мы считаем то, что именно при задержании моего подзащитного были нарушены статьи, это 96-97 УПК Кыргызской Республики. Тогда как именно 100-я статья УПК Кыргызской Республики говорит, что если задержание было произведено с нарушением 96-97 УПК Кыргызской Республики, то получается лицо подлежит освобождению. Более того, во-первых, хочу отметить, уважаемый суд, то, что согласно постановлению о задержании, мой подзащитный Орозбеков был задержан 16 января 2024 года в 21:15 часов. Это указано в постановлении о задержании, следователь указал. Если вернуться к самому постановлению, требование, это пункт 14 указанного постановления, гласит то, что основанием и мотивом задержания послужил пункт 1 части 2 статьи 96 Уголовно-процессуального кодекса Кыргызской Республики, а именно, если лицо застигнуто при совершении преступления или непосредственно после его совершения. То есть следователь указал именно этот пункт для основания задержания. Тогда как уважаемый суд, как мы, нам всем известно, из материалов уголовного дела в декабре было, получается, мониторинг сетей, по рапорту было зарегистрировано, была произведена экспертиза, уважаемый суд. То есть были произведены следственные действия, и только после следственных действий был задержан мой подзащитный. Соответственно, указанное требование в самом постановлении не соответствует действительности. Более того, уважаемый суд, мой подзащитный не согласен был и с временем, указанным в самом постановлении, где мой подзащитный указывает, что то, что он был задержан фактически в 12 часов дня 16 января 2024 года. И эти почему-то расхождения не были даны со стороны следственного судьи оценка, почему доводы моего подзащитного не отразились, и суд не дал им оценку, именно критическую оценку, почему следователь указал совсем другое время. Более того, если смотреть часть 2 статьи 97 Уголовно-процессуального кодекса, то в ней говорится то, что в самом постановлении должны быть указаны основания и мотив задержания. В данном случае основанием и мотивом задержания что может быть? Может быть то, что мой подзащитный может скрыться от органа, осуществляющего досудебное производство или суда, может воспрепятствовать ведению следствия. И третье, это может продолжить заниматься преступной деятельностью. Однако в самом постановлении это не указано, уважаемый суд. То есть постановление не соответствует требованию закона, это статьи 97 Уголовно-процессуального кодекса. Более того, уважаемый суд, если вернуться к самому предъявленному обвинению моего подзащитного, то фабула уголовного дела у всех одинаковая. В самом постановлении о привлечении в качестве обвиняемого не даны какая-либо оценка, какие именно преступные деяния совершил мой подзащитный. Соответственно, данное постановление было вынесено шаблонно, уважаемый суд, и суд не дал этому оценку, какие именно действия из данной экспертизы, вот это видео, именно касаются моего подзащитного. Все эти требования говорят о том, что задержание было моего подзащитного, во-первых, необоснованно, так как оно не соответствует действительности. Во-вторых, то, что оно было незаконное, то есть было произведено с нарушением статьи 96-97 Уголовно-процессуального кодекса. Более того, уважаемый суд, я хочу отметить о том, что данные нарушения свидетельствуют о том, что были нарушены права моего подзащитного и предусмотренной Конституцией Кыргызской Республики, а это часть 1 статьи 59 Конституции Кыргызской Республики, где говорится то, что каждый человек имеет право на свободу и личное неприкосновение. Со стороны органов, осуществляющих досудебное производство, оно было нарушено. Данное право также регламентируется, получается, уважаемый суд, и статье 9 Международного пакта о гражданских и политических правах. Все это отмечается, то, что были нарушены права моего подзащитного, уважаемый суд. В связи с чем, уважаемый суд, я прошу отменить постановление Первомайского районного суда города Бишкек
о проверке законности и обоснованности задержания от 17 января 2024 года в отношении моего подзащитного и вынести новое определение, то есть о признании незаконным и необоснованным задержания моего подзащитного Урузбека Кабахулбека Урузбековича. Относительно меры пресечения. Постановление Первомайского районного суда города Бишкек от 17 января. Также ходатайство руководителя следственной группы Баишева было полностью удовлетворено. И была применена мера пресечения в виде заключения под стражей сроком до 13 марта 2024 года. Следственный судья в обосновании своего ходатайства судебного акта сослался то, что задержание было произведено в соответствии с требованиями Уголовного кодекса, то, что моему подзащитному предъявлено обвинение по части 4 статьи 41 и части 3 статьи 278, то есть пособничество, уважаемый суд, и то, что там предусмотрено лишение свободы от 5 до 8 лет лишения свободы. Это был, получается, первый довод. И второй, то, что согласно части 1 и 2 статьи 114 УПК Кыргызской Республики, заключение под стражу применяется в качестве меры пресечения по судебному решению при невозможности избрания иной меры пресечения. Указанные доводы, уважаемый суд, следственного судьи, они необоснованные, можно сказать, надуманные, их составлены в поддержку защиты уже руководителя следственной группы Баишева. Если вернуться к части 1 статьи 105 Уголовно-процессуального кодекса Кыргызской Республики, то там говорится то, что мера пресечения избирается при достаточных основаниях полагать, что обвиняемый скроется от следствия или суда, может угрожать свидетелю, иным участникам уголовного судопроизводства, уничтожить доказательства и иным путем воспрепятствовать объективному ведению следствия. Данных доводов, уважаемый суд, ни в самом судебном акте, ни в постановлении нигде не отражены, и им не дана объективная всесторонняя оценка, как мой подзащитный, он, уважаемый суд, семейный, имеет постоянное место жительства, работу, ранее не привлекался к уголовной ответственности, у него даже не было приводов, уважаемый суд, мелкого хулиганства. И как он может скрыться, либо воспрепятствовать ведению следствия. Более того, следственный судья ссылается на тяжесть совершенного преступления, якобы совершенное преступление моим подзащитным относится к тяжким преступлениям, указанным основанием необоснованно и незаконно. И в-третьих, уважаемый суд, хотелось бы отметить то, что у моего подзащитного на иждивении имеется беременная супруга, малолетняя дочь, также у него престарелые родители, это получается отец Камбар Урузбек Уметович, он ОВЗ, инвалид второй группы, мать пенсионерка и имеет постоянное место жительства, получается, проживает в городе Бишкек, жил в массив Параджигач, улица Исакиева, дом 32, квартира 1. Все эти обстоятельства говорят о том, что, уважаемый суд, в отношении моего подзащитного не было необходимости применять меру пресечения в виде заключения под стражу. В этой связи прошу отменить постановление Первомайского районного суда от 17 января 2024 года и вынести новое определение, то есть о применении меры пресечения, не связанной с лишением свободы. Розбек, полдость приятного чего сдуло? Бару больше чайус? Больше чем бар. Бага, Ольга Найптар, наверное, так про Махул Мэсни. Мы бага чайдили сайси, ищетерге, жалобу сахандайдер, сайси, İş hareketleri var. Ben de üstüm, ben hazırlıklı işlerin dönüşümünde de teknikalı kısmat verip oluşumum. Oşul, ben parmağımın gündüm tülere etiminin operasyonlukları çalıp, ofiste, ofis pavuste külüç mende oluşu. Çıkırgan da ben külüç dağıp taç kırtken yoktum, daro taksiye çıkırıp, oşul zamanda etiminin ofiste var, külüç dağıp vardım. Kaç ayın diyen oyun da dile çok oluşu. Oşul dönden külüç dağıp bak, ofiste açıp verildi, oşul dönden karmaşıklar. Андан тышкары жана жогоруда айтканда мен ал жерде жумуштун саясатына эч кандай таасирим жок болчу, мен жөнөкөй техникалык кызматкермин ал жерде.
Ama şol yerler bana düşünüksüz bağlanıp da elimde kandırı oldu. Oşol. Ondan жогордагы мен адвокаттын келтирген келтиргендерди эске алып, үй камагына болсо эле чыгарып бериңиз деп айтам. Рахмат, отуруңуз. Урматтуу сот коллегиям, Кыргыз Республикасынын Кылмыш жазасы кодексинин 96-97-беренин талаптарына сай, 2014-жылдын 20-24-күндө Орозбеков кодек камалгандыгы жөнүндө 99-сүйлөгөн. Көрсөтүлгөн токтомду түзүүдө Кыргыз Республикасынын Кылмыш жазасы процессуалдык кодексинин 96-97-102-беренин талаптары сакталган. Анда тамагы бекитте шектүү катары кармаа Кыргыз Республикасынын Кылмыш жазасы процессуалдык кодексинин 97-беренин талаптарына ылайык түзүлгөн жана 97-98-беренин бузуу аныкталбагандыгын эске алуу менен кабыл алынган токтом негиздүү жана мыйзамдуу деп эсептелинген. Кабыл алынган токтомду өзгөртүүсүз апелляциялык даканы канааттандыруусуз калтырышыңызды сурайм. Ал эми бөгөт коюу чарасы боюнча айтылуучу Орозбеков Кыргыз Республикасынын Кылмыш жазасы кодексинин 41-беренесинин 4-бөлүмүнүн 258-беренеси 3-бөлүмүндө көрсөтүлгөн кылмышты жасаган деп айтылат. Ал берене оор кылмыштардын түрүнө кирет. Ошондой эле бөгөт коюу чарасын тандоодо тергөө судьясы жана соттук коллегия тарабынан негизинен изилденбейт жана бул боюнча айыпкердин аракетине баа берилбейт. Жогордалардын негизинде айыпкер катарында айыпкер тарабынан жасалган кылмыштын коомдук тартипке каршы кылмыштар менен байланышкан мүнөзүн жана коомдук коркунучтуу даражасын эске алуу менен айыпкердин оор кылмыш менен айыпталып жаткандыгын эске алуу менен кабыл алынган токтом негиздүү деп эсептейт айыптоочу тарап. Ошондой эле кабыл алынган токтомду өзгөртүүсүз апелляциялык актаны канааттандырышыңызды сурайм. Жума боюнча чыккан аяттар боюнча мен баарына эле түшүнүктүү болду. Мындай түшкө да кирген эмес да. Билбейм кандай жамында иштер болуп атат. Кандай шарттар амал кылат, ден соолугуңуз? Карма шарты мындай арызданып деле жок. Жакшы эле. Канча убакыттан бери иштечү эле мисалы жакта сиз жогоруда айтып өткөнүңүздө техникалык гана кызматкермин депчи, редакциянын саясатына да аралашкан эмесмин деп айттыңыз. Ушул боюнча кененирээк айтып өтсөңүз. Эми бул жерде мен оператор болуп иштечүмүн. Ал жерде массалык башаламан чыгарып туруп эле андай кызматым деле андай эмес да, камера тартам, видеоматериал тартам, аны өткүзүп берем. Анын жерине публикация деле болбайм. Же мен өзүмдүн аудиториям деле жок, соц сеттерде аларды жайылтып жасалган материалды өзүмдүн личный аккаунттарыма жайылткан кандайдыр мүмкүнчүлүгүм жок да. Ошол. Үйдө жалгыз багуучусуз. Ооба. Ошондо айтып өтсөңүз. Ошо үй бүлөлүмүн. Кызым бар 2 жашында. Алардын камсыз дагы жалгыз эле мен. Ошо келинчем да боюнда болот. Ошо негизи ушундай акта үй бүлөгө эле эме түйшүк болуп калып экен да. Канчалыктан бери иштегениңиз? Жок, мен ошо түшүнгөндөн баштап эле иштегенмин. Бери жазсын, бери. Ошондуктан жазсын, бери. Айталыңыз сизге ылайык болгон. Бери жатыңыз. Жакшы эле бере жатып эле. Мен сол жакшы. Ama 2014-2022 ikinci fiyalar, Kişke Şarı Sotlu Dönüşte Cenab-ı Hukuk Bülgünlüğü Sotlu Kaleyiz, Kuvamlı Kralı Sotlu Dönük, Hülyalar Bölümlü Diye Kortosunu, Hacı Sami Dönülü, Monik Etkiler Kürcü Ekinler, Cahtu Cumat Sakov,
Şekti Orozbek Fakülde, bütün halk sisminin Bişkek Şahin Birinci Bayrağı'nın sokunda 2. ve 4. yılın 17. yıllarda çıkan toplumuna kadar getirilen Cahtoruçlara ve nafilatsal gaptanı o iş yıllara işte materyallerini izleyip taraftarın fikirleri dolu nafilatsal gaptanı da jüriyle sarkılan Kırgız Respublikası'nın cazı prasallı kodosunu 216-417-471'in yedekçi kalıp sottuk öyle yanıtlar. Bişkek Şahin Birinci Bayrağı'nın sokunda Tergo Sudyası'nın 17. yıllar 2. ve 4. yıllar Şekli, Orozbekov, Akılbek, Karmalısun, Nizam Gücene, Negiz Güde, Tavuz Önünde, Doktor Noyuz Bakıyoruz Kalkırsın. Cakta Çumat Sakıtlı Filasal Zatanlısı, Anakan Kursu Kalkırsın, Anıklama Atatı Zatan olacak. İkinci anıklama, anıklama 2. ve 4. yıl 2. Fevralı, Bişkek Şahı, Bişkek Şahı Sorumluluğun İşleri Zatı, Bizi Dönüme Sakıtlı Kaleyiyesi, Kur'an'ın Lütörü Ağabey Küçüğümüzü, Diyalar Kocam Bölge Toplosu, Hatçı Sami Dinoğlu, Mehmetlik Ayet Oçetkin Bayo, Cakta Çumat Sakıtlı, Ayıp Tavuç Orozbek karşısında Bişkek Şahı'nın iletişim ayarını sokma 2. ve 4. yılı 17. yıllarında Ayıp Tavuç Orozbek karşısında Havlamızda toplumun arada Cahtoşlar'ın iletişim ayarını sağlıklı dağıttan olarak işli materyallerini izledi. Taraftarın fikirlerini olup ilet sağlıklı dağıttan da jüriyle mutlak olarak Kırgız Respublikası'nın cazı kısımlı kodosunu 416-417 yılında geçirdik. Ama sottuk hani bir anıtlayın. Bişkek Şahı'nın iletişim ayarını sokma Termos Ülyası'nın 17. yılları 2. ve 4. yılda Ayıp Talınç, Orozbek, Akılbek, Orozbek Eşke Karata, Örgüt Boyuç arasının Katar Kamakalı türündüğü, olduğunun üzerindeki doktorun özgürlüğü kaldırsın. Cattı uçumda sakın operasyon zaptan uzun anlattan da uzun kaldırsın. Anıklama atıp, acatı çok oturumu cevaplı cevap edelim. Kırgız Respublikası'nın Kılıçlar Kodeksinin 41. verilen 4. bölümü, 278. verilen 3. bölümüne ait olan Turgali Yücüvabi İskender Eşke Karata Bölgü Koyunç Arası, Katar Kamakalı Tergü Ömrünü Ötken Katayık'ın 2. ve 4. yılı 13. Mart'ına saat 07.00'a çeyin ikanlarımızı gösterdi. Bu toplumda da razı olup, Şahto, Şö, Seyber, Filatsal, Rakkamız, Mönevayrı, Kavlatkamız, Mönevayrı, Mönevayrı, Kur'an'ın Bişkek Şahı'nın iç verilen sokun 2. ve 4. yılı 17. yıllarda Bölgü Tırdan 3. yılı 15. yılında Bişkek Karta Bölgü Koyuç Arası Katar 2. ve 4. yılı 13. Mart'ta Çeyiki Aralık'ta Kama Halı Türü Kolduğunu'ndan Toktuğumuz Yoko Çağrı'nızı Kırgız Respublikası'nın İçki İşleri Ministerliği'nin Tegu Hızmatı'nın Özgücü Tegu Boyunca Başkanlığı'nın Tegu Üçlü Barış Yoktu'nun Ayıp Talıcı Tırdan 3. yılı 15. yılında Bişkek Karta Bölgü Koyuç Arası Katar'a Halı Ama kalı türün kolunu üzerinde bu üç kanattan da rüzgü kaldırılı. Tırgali üç yılın bir İskender Eşke Karadar ve Koyu Çarası ama kalı türün de bu paylaş bağlı türün tam olduğunu sıramlar. Yaklaşı Barak Koldoşsu. Urmatu Sudyanın Kolegi, benim kolegim getirilgen operasyon datlanımı Sudbek Fulan'ın operasyonu kolumen buluyuz. Özünün koşumçalarımı artık etsem, bu yerde ben doktorumla tanışıp çıkan, birinci mayrayın doktorumu, Тергөө судьясы токтор. Мен ойлойм, незаконно не обоснованно. Так же как тергөөчү тергөө судьясынын алынган берген токтомун ичинде бөгөт коюу чарасы суроо коюлганда эмне учурда тандалат заключение по страже деген бир да далил жок. Же мен мыйзам чегинде эле суранам соттун алдында. Норма бар. Уголовный процессуальный кодекстен так көрсөтүлгөн нормалар бар. Анын бардыгыбыз билебиз, бунун жашаган турган жери жок болсо, же өздүгү аныкталбаса, же тергөө тоскоолдук кыла турган болсо, болбосо күбөлөргө бир кандай давление көрсөтүлгөн болсо деп анан ошол бөгөт коюу чарасыны заключение по стражу тандаса болот. Бирок биринчи районун соттун тергөө судьясынын алдында тергөөчү сиздердин материалыңыз колуңуздун алдында турат, бир дагы ошол келтирилген мен айтып аткан норма боюнча бир да факт жок.
личность установлена, ранее не судим. Жашаган турган жери бар, күбөлөргө эч кандай күбө жок бул жумуш боюнча, макул көрсөтөйк. Ошол күбөлөргө давление көрсөтөбүз десек, күбө жок. Бул кылмыш иш бир 5-6 барактын лингвистическая экспертизанын кортундусу менен козголгон. Ошондуктан негиз жок азыр ошол камалгач. Мен ойлойм, урматтуу судебный коллегия, ошол материалдын ичинде следователь бир факт боюнча далил келтире албай туруп, анан бөгөт коюу чарасына заключение под стражу киргизген бул мындай айтканда азыр биздин мамлекет мына госокул правоохранительный орган тарабында именно следователдер туура эмес колдонулат ушул норманычы. Мен да тергөөчүгө айтам постоянно, бул норманы если обоснованно колдонсоңор, факт болсо, мен азыр айтып кеткен сөздөрүмдүн факт болсо, бесспорный вопрос. Бирок факт жок эле механизм давление катары тергөөчүлөр колдонот да. Камап туруп 1 ай, 2 ай, 3 ай, 4 ай следствие, бирден следствие чакырбайт. Ошондуктан мен ойлойм, бул азыркы күндө чыккан токтом негизсиз жана мыйзамсыз деп эсептейм. Мен айтып кеткен сөзүн толугу менен колдойм. Бир факт жок материалда. Ошон үчүн азыр тергөө судьясы кантип мындай токтом чыгарган, мага түшүнүксүз урматтуу судебный коллегия. Мен дагы бир жолу айтып кетким келет. Бул механизм давления со стороны следователя. Ошондуктан урматтуу судебный коллегия, мен өзүмдүн айткан сөздөрүмдү толугу менен колдойм. Мен коллегам берген апелляциялык даттанууну толугу менен колдойм. Бүгүнкү күндө сиздин алдыңыздардан суранып, тергөө судьясынын токтомун жокко чыгарып, сиздер жаңы определение чыгарып, из заключения под стражу изменить на не связано с лишением свободы. Кыргалиев. Колдойсуңбу жакшы ушуну? Жакшы ушуну толук колдойм. Кошумча болобу? Жок, колдойсуз. Отуруңуз. Прокурор сөз сизге. Урматтуу соттук коллеги, айыпталуучу Кыргалиев Жумабек Искендерович. Кыргыз Республикасынын кылмыш жана кодексинин 41-чи бөлүгүнүн 8-чү бөлүгүнө жана 78-чү бөлүгүнүн 3-чү бөлүгүнө көрсөтүлгөн кылмыш ишин жасаган деп айтылат. Классификациясы боюнча кылмыштын оозгүлүгү кирет жана бөгөт боюнча акысын колдонууда айыпкердин күнөөлүүлүгү боюнча сот тарабынан изилденбейт жана ага карата баа берилбейт. Ушуну эле айыпкер тарабынан жасалган кылмыш коомдук тартипке каршы кылмыштар менен байланышкан мүнөзүн жана коомдук коркунучтуу даражасын эске алуу менен тергөө судьясы тарабынан Турдалиевге карата бөгөт коюу чарасы катары камактоо тандалып алынган биринчи майрамдык сотунун 17 январь 24 жылдагы токтомун өзгөртүүсүз, апелляциялык даттарыбызга калтырууну калтырышын суранам. Судебный колдоо турмаксы. Мен ошол боюнча азыр прокурор айтып кетти, бул классификация боюнча бузуучу каралбайт деп. Бирок токтомдо следователь эмнеге деп именно ошо классификация менен карайт. Бул оор, өтө оор кылмыш. Бирок андай норма жок азыркы учурда. Мен бул суроону иштеп кеткен ишкандай мушкил тийиш эмес. Чыкканда чыктырып экспертизанын корусун үстүнө да макул эмесмин деп кол койдурдум. Жактоочу Бараков айталы Турдалиев катышында Бишкек шаарынын биринчи майрамдык сотунун 2024 жылдын 17 январында токтомдогу карата жактоочу тарабынан келтирилген апелляциялык даттанууларга иштимачы тарабынан изилдеп караптарүү апелляциялык дагы даттанууларга жүйлөнүп татылат. Кыргыз Республикасынын жазып салуу кодексинин 16-17 бөлүгүнө
Bişek Şanlı Belçi Bayram Sokun, Termos Udiyası'nda 2014 yılın 17. yanlarında Ayıp Talıçı Tordaliye Cuma Belçikten Dereçke Karata, Bölük Bölüç Arası'nın Kamakalı Kuyum Tanrı Ocağı'nın Toplu'nun Özgürtüsü Kaldırılsın. Jaktı Ocağı'nın Operasyonu Dastanı Ustana Kandırılsın. Anıtlama Akatı Dastanı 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 Sot Oturumu Cavı. Sağ olun, boşaltıyorum. Sağ olun, boşaltıyorum.